Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Бүгүн Баткен жамаатынын ичинде бир жакшы соода болду, сиздер менен бөлүшүп коеюк дедик. Буюрса, биз мына атактуу Первыйдин ээси Кубаныч агабыздын короосундабыз. Буюрса, Кубаныч аганын ушул уруктукка жакшы ургач токтуларынан бул жакта жамаатыбызга жаңы кошулуп аткан Абдысаттар деген абабыз алып атат. Бир карап коюңуздар. Азыр мен барайын дагы, ушул сооданын чоо жерини Кубаныч абамдан бир сурап коеюн. Бул жак калпак кийген абабыз Кубаныч аба өзү, но Первый деген кочкор, буюрса, Кайнардын баласы, билесиздер. Кубаныч аба бул жакта өзү. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Эсенбек, жакшы, ука? Жакшы, жакшы, кош келипсиң, ука. Бүгүн мына Баткен жамаатка бизге дагы бир Абдысаттар деп Кара Балтадан укам кошулуп атат. Ушул укам: «Кубаныч аба, мага бир жардам бериң, козулар барбы?» — деп келген экен. Анан ушул токтуларды өткөндө эле Бакыттан өзүм алган элем 130 000 долларгачы, 33 баштычы. Ушунун азыр 25 башыны Абдысаттарга сатып атам, баасы 5000 доллардан болду. Машалла. Укама ушунан барака кабыл алсам, кудай кааласа. Алла ыраазы болсун. Жакшы күндөрдөн болсун, а. Алла ыраазы болсун. Төрт сарайыңызга береке берсин Аллахым, ишибизге ийгилик. Ушул койлор, козулар мага да сүттүү жакшы койлордон болсун, бизге да жумуштуу болсун, рахмат. Жаңы баштадыңызбы? Жаңы баштады. Ооба, биз эми элитага жаңы өттүк. Буга чейин биз мындай экинчи класс, биринчи класс кармап келгенбиз. Эми ушинтип азыр элитага өсүп атабыз, эми шүгүр, болуп атат. Элитадан бүгүн баштадыңыз, э? Ооба. Буюрса, э? Элитадан мына бүгүн баштап атабыз. Машалла. Буга чейин биринчи, экинчи класс койлорду кармап келгенбиз дейт. Алар бир жыл болду, аларды кармаганыңызга, э? Бир жыл, 1,5 жыл болду да. Ана могу токтулар баягы 130 000 долларга сатылган 33 баш токтунун, буюрса, мына 25 башы Кубаныч абанын короосунда, буюрса, көрүп коюңуздар. Ушулар, буюрса, мына 5000 доллардан сатылыптыр. Азыр күн бүркөп, эми могу күнгө чыкканда светлый болот да. Буюрса, мына Кубаныч абанын өзү, инилери бул жактан соода болуп атат. Мына, машалла, соода болуп бүтүп, кол алышып, келишип алышты. Мына Первый төрт тиш жарды, Кубаныч аба? Первый төрт тиш жарды. Бери тартыңчы бир. Наоборот. Өтө узарып кетиптир, машалла. Первый төрт тиш жарды, бүттү. Буюрса, мына выставкаларга, буюрса, чыгып калышы мүмкүн Первый, баягы ден соолугу жакшы болсо. Азыр акырын акырын эле турабы же бакпай Акырын эле. атасызбы? Азыр бакпай эле, выставкага даярдап эле, основной иштетем деп атпайм, кудай кааласа. Чыкса дагы ушул өтө катуу багылбай эле чыгат, э? Жок, ооба, катуу багылбай эле. Буюрса, мына Первый өтө өсүп Эми кетиптир. бул баягы производитель кочкорлорду көп бакканда кийин көрүп атпайбызбы, баардыгы буттары ооруп калып атат, ар кандай случайлар болуп атпайбы. Андан көрө эми муну иштетем деп атам, выставка эмес, уруктукка, кудай буюрсачы. Машалла, мына Первый бирок узун кочкор, жаштыгында жакшы салмактарды көрсөткөн. Анда соодаңыздарга береке, ушу пайданы сиздер көрүңүздөр. Рахмат, укам, алла ыраазы болсун, укам. Машалла, мына эме жакшы кой алганда клиент келе берет да, туурабы? Элитада мына сиз дагы, буюрса, пайдасын көрүң. Мына жаңы баштапсыз, жакшы койдо эме кармаган жакшы да, баары бир жакшы кой алсаңыз, элдер келе берет, көрө берет. Сиз дагы ишенич жок, может, 3 айдан кийин сатып жибересиз. Эми буйрук, бирок эми биздин ниет ошо көбөйтүш керек болуп атат элитаны, аз да болсо Кыргызстанга салым кылып, ошо элитанын санын көбөйтүш да, ошол ниетте алып атабыз. Бул укам эми негизги келген максаты, азыр менде Первый шедевр, досумда Кайнар Баярдын баласы төрт кочкор бар го. Анан анча мынча өзүмдүн чарба койлорума дагы башка койлорду алып калсам дагы кичине кызмат кылып бересизби дегенден мейли дедим. Эми кудай кааласа, колдон келишинче жардам берем дедим. Азыр айта албайбыз, эми негизи бир 5-10 койго сөз бердим, кудай буюрсачы, укагачы. Буюрса, кочкорго коюла турган болуп калганда, абабыз айтып атат, эми жардам катары алып келсең койлоруңду, же шедеврге, же Первыйдан качырып беребиз деп атат, иншалла, буюрса. Машалла, ошо зор болуптур негизичи. Ооба. Кочкор албайт экенсиз да анда быйыл, э? Буюрса, эмди бир козу алайлы, анан кийин.